Ош шарынын борбордук аянтына 5 боз үй тигилди. Бул жерге де 10го чукул ат жандар дагы келген. Ал эми чогулган жарандар 200го чукул. Азыркы учурда жарандар булан барган сайын агылып келген элдин саны көбөйүп жатат. Бул элдер бийликтин мыйзамдуу укук талаасына келишин талап кылып чыгып жатышкандыгын билдиришти. Болгон эле биз мамлекеттин тынчтыгы, биримдиги, ынтымагы, туруктуулугу үчүн ушул элибиз тынч болсун үчүн деген тилек максатта эле келдик. Анан бир 10 миң кишини уюштуруп алып, ар нерсе кылып алып эле төңкөрүшкө берсе болбойт да. Боз үйдү тигүү максаты эмне болот? Боз үйдүн тиккендин максатын боз үйдү ушул нааразычылык, ушу укуктуу талаага чейин ушу боз үйлөр тигилип турсун деген маалыматты алдым мен. Анан президент өзү мөөнөтүнө чейин иштегенди каалайт элек биз. Мөөнөтүнө чейин иштегенди. Таза президент. Анан эл деле ошентип айтып атат, элдин айтуусунда деле. 5 вакыт намаз окуган, кудайды оозунан түшүрбөгөн кудай деген таза президент. Кайрылуусунда эле ошондой болуп атат. Эми каякта жана мен немедеги ак үйдүн астындагы балдарды көрдүм. Машинага чыгып алып талкалап, неме кылып кыйкырышып, куду баягы 10-жылы Бишкекте кандай акмакчылык болду? Ак үйдү эмнеге басып алды? Эмнеге ак үйдү басып алды эми да? Ак үйдү баскан менен эмне пайда чыгат? Өзүн кичине кармаса болот да. Жаштарга Алла Тааланын сабыр берсин, ыйман берсин.